Имам Навави айтат: кээ бир учурда кайсы бир максаттардан улам гыйбатты шариятыбыз арам деп айтпайт, ага уруксат берип коет дейт. Бул зулумдук көрүп аткан адам, сени бирөө келип уруп атса, коркутуп атса, кыйнап атса, ошол кыйнап аткан иши туура эмес ишти, ошонун сага кылып аткан зулумдугун тосуп кое турган адамга арызданып баруу, же муфтийге, же казыга, же падышага, кадыр баркы бар адамга барып айтып, мына ушундай кылды, ушундай кылды деп айтсаң, өзү гыйбат бул нерсе. Бирок сен өзүңдөгү зулумдукту көтөрүү үчүн айтсаң, урматтуу бир тууганым, бул гыйбат эмес болуп эсептелет. Түшүндүңөрбү? Мисалы үчүн, бир эже пара алып атат, ошону, мисалы үчүн, же мугалим агай, мисалы үчүн, ошону айтсаң, күнөө иш, урматтуу бир тууганым. Бирок сага зулумдук кылып атса, сен айтышың керек ошону барып, анткени бул сага зулумдук кылып атат, түшүндүрүш керек. Муну айтсаң, эки жүздүү саткын болуп калбайсың, урматтуу бир тууганым. Демек, сенин башыңа зулумдук кылып атса кимдир бирөө, мына ошону айткан болсоң, сен туура иш кылган болосуң, бул гыйбат деп эсептелинбейт.